2022-жыл ичиндеги мамлекеттик саламаттык сактоо системасына багышталган жана такталган бюджет 34 миллиард сомду түздү. 2021-жылга караганда бул 6 миллиард сомго жогору болду. Ушул эле жылдын 1-апрелинен тартып саламаттык сактоо системасындагы кызматкерлердин эмгек акысы орточо 50%га көтөрүлдү. Ушул эле жылдын 1-январынан тартып Саламаттык сактоо министрлигине караштуу балдар үйлөрүнүн жана мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды реабилитациялоо борборлорунун тамактануусунун акчалай ченемдери 100%га көтөрүлүп, республикалык бюджеттен 10,1 миллион сом бөлүнүп берилген. Социалдык маанилүү ооруларды дарылар менен камсыздоо үчүн мамлекет тарабынан Саламаттык сактоо министрлигине 1 миллиард сом бөлүнүп берилген. Республиканын калкына медициналык жардам көрсөтүү үчүн 33 тез жардам жана 69 санитардык автоунаа сатылып алынган. Дары каражаттарын көзөмөлдөө системасын ишке киргизүүгө 24,1 миллион сом бөлүнүп, ал система пилоттук режимде толук иштеп баштады. Ошондой эле дары каражаттарынын жана медициналык буюмдардын электрондук маалымат системасы менен электрондук мамлекеттик сатып алуулар расмий веб порталы интеграцияланды. COVID-19га каршы тез арада аракеттенүү боюнча Ислам өнүктүрүү банкынын долбоорунун алкагында Кыргызстандын жалпы аймагында 10 вирусологиялык лабораториялар курулду. Немец өнүктүрүү банкынын гранттык жардамы менен Бишкек шаарына перинаталдык борбордун курулушу жана кургак учукка каршы оорукананын курулушу аяктады. Ал эми 2022-жылы ошондой эле гранттык эсептен Талас жана Ош шаарында перинаталдык борборду куруу иштери башталган. Саудия өнүктүрүү фондунун колдоосу менен Бишкек шаардык медициналык тез жардам балдар ооруканасынын курулушу башталган. Дүйнөлүк банк аркылуу Кыргызстанда табигый кырсыктардын тобокелдиктерине туруктуулукту жогорулатуу боюнча эки долбоордун алкагында 5 миллион сом 360 миң АКШ долларына медициналык жабдуулар алынган.